Assalamu alaikum, урматтуу Жалал Абад шаарынын тургундары жана коноктору, ошондой эле адилеттүү жарандар YouTube каналынын көрөрмандары. Мына мен азыр илгерки Жалал Абад шаарынын промзонасы жакта турам. Тигинде мясокомбинат азыр келечек. Жалал Абад 27 чыккан суу бул Чермет. Алдындагы бул илгерки мелкомбинат. Убагында Бичелов деген аксакал буну приватташтырып, кандай приватташтырганын Кудай билет. Толугу менен приватташтырып, менчик болгон, иштете албады. Азыркы күндө буну жарымды бул жагына Төрөбаев Бакыт Мариям деген ун компаниянын ээси жана политик, билесиңер, сатып алганбы, башка кылганбы билбейм. Кадимки ун завод кылып иштетип атат. Өзүнүн спецификасы боюнча илгерки да Мариям атындагы ун чыгып атат. Бул жагы дагы кимге карайт билбейм. Мен угушум боюнча 3-4 адамга караштуу азыр бөлүнүп алган, жарым кылып саткан окшойт да. Азыр могул корпусуну бир нече күндөн бери бузуп атат. Үстүдө трактор чыгарып, гидромолоттой ошо менен азыр 2 этажын бузуп бүтүптүр. Илгерки монолит бетон оңойчулук менен бузулуп атат бул дагы. Мына илгерки заводдор ушундай бузулуп баштап атат. Мына азыр жаныга келдим. Жаңы темирлер жактан караганда бир нерсе курулат окшойт бул жака. Мына көрүп атасыңар, бул жерде техника турат. Азыр эле иштеп атат эле. Карасаңар кандай чоң имарат. Бетон. Өз убагында уккан элем, бул кээ бир имараттарын бузуп, темирин алып, Кытайга металлолом баары саткан да. Эми бул монолит ичинде ошончолук темир бар окшойт да. Мына бузуп кылдыйга ташып атат. Бул жерде сварка менен кесип атат окшойт. Газа сварка менен. Бул жактагы имаратын уже почти бузуп бүтүптүр. Илгери бул мелкомбинаттын территориясы эле. Азыр анын ар жакты Төрөбаев кадимкидей ун завод кылып иштетип жатат. Бул жакта да ана адамдар тиги отбойный молоток менен иштеп атат. Ушул эки имарат бузулуп атыптыр. Ордуга не курулат, пока белгисиз.